Мунун сырткы аякты 7,5 гектар, дубалдын сыртынан эсептегенде. Ичинен эсептегенде ичи 5 гектар. Дубалдын бийиктиги, азыркы абал эң бийик жери 6 метр, мурунку абал изилдөөгө караганда баардык тарабы 12-14 метр болгон бийиктиги. Калыңдыгы түбү 9 метр болгон дагы, эң жогору жагы 4 метр болгон. Момундай мунаралар болгон дагы, ар биринде бирден сакчы, охрана кайтарып турган. Эмне үчүн кайтарган? Мунун ичи азыркыча айтканда резиденция болгон, ак үй, бай-манаптар жашаган, эл башкарган. А тынччылык убакытта, а согуш чыкканда мунун ичине жана согуштан өзүн коргой албаган аялдарды, жаш балдарды ичине бекиткен дагы, эркектер сыртта согушуп жүргөн. Айланасында Ат Баш деген байыркы шаар болгон. Ат башы. Ат Баш.